Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер жана мугалимдер! Бүгүнкү күндө балдардын дээрлик баары смартфон, планшет жана компьютер колдонушат. Бул технологиялар билим алуу үчүн абдан пайдалуу. Бирок ошол эле учурда балдарды кооптуу программалардан, зыяндуу сайттардан жана телефонду ашыкча колдонуу коркунучунан коргоо зарыл. Ушул максатта Google компаниясы атайын Family программасын түзгөн. Family Link — бул ата энелерге жана мугалимдерге баланын телефонун коопсуз жана туура колдонушун көзөмөлдөөгө жардам берген программа. Бул программа аркылуу ата эне баланын телефонунда эмне болуп жатканын көрө алат. Мисалы, бала кайсы программаларды колдонуп жатат, канча убакыт колдонуп жатат, баарын текшерүүгө мүмкүн. Эң негизгиси, ата эне керексиз же кооптуу программаларды орнотууга тыюу сала алат. Эгер бала оюн же башка программа орноткусу келсе, ата эненин уруксаты керек болот. Бул балдарды зыяндуу программалардан коргойт. Ошондой эле эл аркылуу ата эне телефонду колдонуу убактысын чектей алат. Мисалы, бала телефонду күнүнө 2 саат гана колдонсун деп чектөө коюуга болот. Белгиленген убакыт бүткөндө телефон автоматтык түрдө кулпуланат. Бул функция балдардын ден соолугун жана убактысын коргоо үчүн абдан маанилүү. Анткени телефонду ашыкча колдонуу баланын көзүнө, ден соолугуна жана сабагына терс таасир тийгизиши мүмкүн. Мындан тышкары, ата эне баланын телефонунун жайгашкан жерин карта аркылуу көрө алат. Бул баланын коопсуздугун камсыз кылууга жардам берет. Family Link программасын орнотуу абдан жеңил. Биринчи ата эненин телефонуна Family Link программасы орнотулат. Андан кийин баланын телефонуна программасы орнотулат. Андан соң эки телефон бири бирине туташтырылат. Орнотуу бүткөндөн кийин ата эне баланын телефонун толук көзөмөлдөй алат. Бул программа мугалимдер үчүн да пайдалуу. Мугалимдер ата энелерге бул программаны сунуштоо менен окуучулардын сабак учурунда телефонду туура колдонушуна жардам бере алышат. Google Family Link программасы балдарды коргойт, ата энелерге жардам берет жана балдардын технологияны туура колдонушуна шарт түзөт. Урматтуу ата энелер жана мугалимдер, балдардын коопсуздугу — бул биздин эң негизги милдетибиз. Технологияны туура колдонуу менен биз балдардын келечегин коргой алабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.